Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчү! Эгерде кулпунайды ушинтип кыркып койсом, эмесин берип бүткөндөн кийин клерини күзгө барып дагы бир бышат дегенден ушинтип койдум. Эми анда бышабы, бышпайбы, аны убакыт көрсөтөт. Мына ошентип кулпунайды дагы бүттүм. Утуру чыккан мойлосун кыркып турат дешчү эле, мен сакалын кошуп кыркып салдым окшойт. Эми адам баласы укканыбызды, көргөнүбүздү кылабыз эмеспи? Анын сыңарындай мына бүгүн билгенибизди кылдык. Балким, бул деле агрономиядагы жакшы бир ыкмалардын бири болуп калышы мүмкүн. Сынап көрөбүз, сентябрда көрөбүз эмне болот. Так, эми сууну ачабыз, бир сыйра сугарып койбосок болбойт.